Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 18 июл 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген шаарга жакын эле жерде жайгашкан Жапалак айылынын центринен сатыла турган өтө сонун үй тууралуу маалымат бермекчимин. Бул үй көпчүлүгүңүздөргө эле жагат, туугандар. Жери дагы кеңири экен, анан баардык условиялары бар. Кайсы тараптан келген болсоңуздар дагы, баардыгыңыздар эле билген Жапалак айылына кирип келе бересиздер. Жапалактын ортосунда жайгашкан мына ушул Курманжан Датка деген мектебин билесиздер, туугандар. Ушул мектептин алдына келип, бул жака бир аз эле жүрүп барсаңыздар, мына жерде светофор бар, туугандар, ошол мектептин жанында. Ошол светофордон оңго бурулуп, 100 метр жүрүп барсаңыздар, оң тарапта экинчи көчө жайгашкан. Ошол экинчи көчөдө жанагы сатыла турган үйүбүз турат, туугандар. Тактап айтканда, мына ушул Курманжан Датка мектебинин эле артында сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Мынакей, туугандар, мен айткан экинчи көчөгө кирип, бул жака 150 метр түз жүрүп келгениңиздерде, ушул экинчи көчөнүн ортосунда, сол тарапта ушул даяр үй сатылат, туугандар. Срочно сатыкка чыкты, даяр сонун үй, келесиздер, жашайсыздар, туугандар. Азыр колдон келишинче маалымат берген аракет кылам. Баасы жана ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган. Кийин ээсине чалып, өзүңүздөр дагы келип маалымат алып кетесиздер. Өтө сонун үй, туугандар. Анан жайгашкан жери дагы билесиздер, Жапалак өтө жакшы айылдардын бири, шаарга деле 10 мүнөттөй кеңири жетип каласыздар. Локациясы мындайча айтканда өтө сонун. Анан ээси айтып атат, именно ушул көчө беш кошкон эл дейт. Ар ким ар тараптан көчүп келип жашап аткан учур деп түшүндүрүп берди. Беш кошкон эл экен, туугандар. Мынакей, бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Көчөлөрүн көрүп атасыздар, орто кеңдикте шагылдар төшөлгөн, столбаларына деле прожекторлор орнотулган, кечиндеси жанып, сонун болуп көрүнүп калат экен. Анан, туугандар, айтып өттүм, бул жер беш кошкон эл. Эл дагы, үй дагы өтө жыш жайгашкан. Бул жерден пустой чек табыш өтө кыйын, мындайча айтканда, жок. Андыктан бул сатылуучу үйдү колдон чыгарбаңыздар. Так, сатыла турган жер үйдүн жери 8 соток, кызыл китеби бар. Анан чек арасы болсо мына ушул жерден башталат. Мына ушул воротанын башталышына чейин болуп калат, туугандар. Төрт тарабы тосулган, ворота орнотулган. Мына жагы арка дагы болуп тосулган. Условияларына келе турган болсок, туугандар, бул жерде таза суу бар, свет бар, природный газ бар. Анан бул үйдө өзүнүн местный септиги, анан запасной кудугу дагы бар экен, туугандар. Мына ушундай көрүнүштө. Так, анан бул жерде, туугандар, бир эле үйдү эмес, жерди дагы эске алып коюңуздар. Себеп дегенде, жери 8 соток болуп турат. Мына арыктары болгон, бул жагы болсо стяжка болгон. Мына жерге болсо гүлдөрдүн түр түрлөрүн эгесиздер, кооздоп жасап алсаңыздар болот. Караңыздар, сонун экен. Мына воротаны ачып, үйдүн ичине киресиздер, асты брусчатка. Мына ушундай кеңири, үйдүн алдына бир эки үч машина кеңири батат. Тосулган үйдө турабы дагы мына ушундай. Анан үй тууралуу маалымат берип баштайын. Бышкан кирпичтен тургузулган үй. Узун турасы 12ге 8, алты бөлмөдөн турган үй, бышкан кирпич менен тургузулган. Бул үйдүн бүткөнүнө 5 жыл болуптур, туугандар. Ээси айтып атат, өтө жакшы качестводо салынган үйлөрдүн бири деп атат. Эми шартка байланыштуу акча керек болуп, сатыкка коюп атыптыр. Мисалы, мына бул үйдүн фундаментин эске ала турган болсок, фундаменттин бийиктиги өзү эле подушкасын кошкондо 1,60 чыгат экен, туугандар. Кийин келгениңиздерде дагы көргөзүп, дагы да бир толук маалымат берет. Өтө жакшы качестводо салынган үй деп түшүндүрүп берди. Мына, туугандар, кирип келе бересиздер. Мына тепкичтери бар экен, документтери так. Эң негизгиси, жери 8 соток, туугандар. Азыр мына Ак Тилекте 40 гектарда, билесиздер, жери 4 соток, үйдү салып коесуздар, анан бир машина батат, болду, ошо менен үйдүн асты мындай тар болуп калат да. А бул жерде жери кеңири экен, туугандар, ушуну эске алып коюңуздар. Сонун, кийин мал чарбачылык дагы кылсаңыздар болот. Мына киргениңиздерде бул холл болуп калат. Жери 8 соток, условияларын айттым. Суу бар, свет бар, природный газ бар. Анан бул үйдүн местный септиги бар, запасной кудугу деле бар экен. Анан именно ушул көчө беш кошкон эл деп түшүндүрүп берди. Ар ким ар тараптан көчүп келип жашап аткан учур экен. Андыктан эч камсанбай ала берсеңиздер болот. Жалпысынан алты бөлмөлүү үй. Мына эки бөлмөсүн көргөзүп бердим. Бул болсо холл, өтө кеңири экен. Той топур өткөрүп кала турган болсоңуздар, мына жерге деле бир 20, 30, 40 адам кеңири батат. Мына, туугандар, дагы бир бөлмөсү. Мына, туугандар, дагы бир бөлмөсү бул. Духовкасы дагы бар мына жакта. Бөлмөлөрү кеңири, мындай тар тар эмес, чоң эле экен. Бул жагы кухнясы, караңыздар, печкасы бар. Мына кондиционер бар экен, стиралка, Аристон, баардыгы бар. Анан мына жакта кухнянын жанында санузели дагы бар, караңыздар, даяр. Анан бул үйгө, туугандар, мен жанагы кирген эшик менен кирсеңиздер болот же болбосо мына жакта кухнянын дагы эшиги бар экен, ушул эшик аркылуу дагы кирип чыгып турсаңыздар болот. Мынакей, туугандар, үй тууралуу маалымат берген аракет кылып атам. Азыр мына короо тарабына дагы өтүп көргөзүп берип коеюн. Так, мынакей, туугандар, бул болсо жанагы экинчи эшиги. Мына ушул жак менен кухняга, санузелге кирип чыгып турсаңыздар дагы болот. Жалпысынан алты бөлмөлүү үй, өтө чоң, жакшы экен. Бул жагында коконкилер сегилген, бул жагында болсо мындай тапчан, сырткы тапчан. Кийин ушул жерде чай ичип, сүйлөшүп отурсаңыздар дагы болот. Өйдө тарабы жабылган. Так, бул жака бир аз жүрсөңүздөр, үч очок, самовар. Той топур өткөрө турган болсоңуздар, кеңири өткөрө бересиздер. Мына, туугандар, сырткы душ, бул жагы болсо отунканасы экен. 8 соток, өтө кеңири, караңыздар. Мына таза суу деле бар, запасной емкости деле бар. Мына ушундай көрүнүштө. Мектеп, бала бакча, магазин, мечит, баардыгы жакын эле, пешком эле барып келе бересиздер. Шаарга деле жакын, туугандар, 10 мүнөттө кеңири шаарга кирип барасыздар. Жапалактын өздөрүнүн маршруткасы бар, шаарга алып келип, алып барып турат. Мына, туугандар, ажатканасы окшойт. Анан мына үйдүн артында деле место калтырылган. Так, бул жагын тосуп койгон. Бул жагын кийин сиздер малкана салып алсаңыздар болот. Уй, кой, жылкы, тоок бакканча мындай кошумча бизнес кылсаңыздар дагы болот, туугандар. Мына атайын тирнике менен тосулган. Бул жагы болсо эшик, эшиктен чыксаңыздар эле нары жагы үлүш жер, тынч, туугандар, сонун экен. Өзүңүздөр деле билесиздер, айткан баасын эч ким сатпайт. Келесиздер, сүйлөшөсүздөр, адамдын жүзү жылуу болот. Жакшына келип сүйлөшүп, кемин сурасаңыздар, жакшы түшүрүп берет экен. Балким, 10 000 доллар түшүрүп берет, балким, 15 000 доллар түшүрүп берет. Эми ал жагын өзү менен сүйлөшөсүздөр. Анан жана айтып өттүм видеонун башында эле, кимиңиздердин шаарда квартираңыздар болсо, акчасын келишип, алмашып алсаңыздар дагы болот экен. Баарыңыздарга ийгилик. Сонун, мындай аурасы сонун экен, туугандар. Бак дарак десеңиз, бак дарак бар, үй десеңиз, үй бар, мал сарай десеңиз, мал сарайы бар экен, баардыгы бар экен. Колдон чыгарбаңыздар, сонун үй. Мына эшиктин алдында ушинтип жасап, сонун кылып коюптур.